Ошол сыяктуу жасанып келип, бирөөнүн шакегин башка менен, бул сенин бешенеңдеги быдыштар менен тырыштар, бул көзүңдөгү тор менен кайгы менен капа, күйөөң күнүгө арак ичип, эриң уруп аткандагы ый сенин портретиңде көрүнүп турбайбы. Оякта бир оруска кулдай болуп, итин багып, эчки итке бер деген эчкини союп алып, өзүң жеп алып жүргөнүң, кийип аткан китайский шымың сенин ким экениң айтып турбайбы. Андан кийинки маселе, туугандар, баардыгы тартиби менен, баардыгы чырайы менен келет, бирок жеп аткан тамагыңын өзү арам болуп калат. Эшектин этин жеп алышың мүмкүн, мүмкүн эмес, жеп атасың, чочконуку, иттики жана башка нерселер же ошого окшогон нерселер. Айтор, шарият адал деп айтпаган нерсени, шарият арам деп тыйып койгон нерсени жегендигиң, мына ушул дагы арам болот. Кээ бир адамдар бар, акчасы бирөөнү нааразы кылбай алып келген болсо болду, бирок жеп атканы бок жесе деле баары бир өзү адал боло берген сый берет. Андай эмес. Акчаң адал болсо эле каалаган нерсеңи жей албайсың. Акчаң адал болсо дагы шарият ылгап берген нерсени жейсиң. Арак ичкениң арам. Арак арам, туугандар. Арак арам. Арак уммул хабаис. Бардык жамандыктын энеси арактан башталат. Арак ичкен адам калган жамандыктын бардыгын кылат. Анткени арак ургаачы. Арак бүтүндөй жамандыктын бардыгын тууйт. Үй бүлөңү бузат, ажыраштырат, балдарыңы жетим кылат, таратат, өзүңү бомуж кылып, кор кылып, акырында өлтүрүп тынат. Арак эч убак жакшылык алып келген эмес эч кимге. Көңүл айтканда арак ичкендер, туулган күн болгондо арак ичкендер, мына эртең 10 жылдык, 20 жылдык эң өпкөсүздүктөр Жалал-Абаддыктар. Арашанда президент туулган айылда мен жашадым 3 жыл. Анан жанагы төкмакындар бар, ошолордун бирөө бар, атын унутуп калдым, ошо арашандык. Алы да Азамат Болгонбаев. 10 жылдыгы болуп калды, анан мен карап отурам, школ жаныбызда чыгып, бизге 10 жыл болду, биз мектепке подарка берелик деп 3 баскетболный мяч беришти, ыраазылык айтып, анан ошол жерден эле бир чай ичип, анан тарап кетишти. Эртеси эле бияка келсем, ЗАГС кетип атыптыр. Анан бул эмне ЗАГС, ЗАГС эмес дейт. Бул дейт 20 жылдыкка келген балдар дейт, бири-бирине жарышып, кимдин кыйын машинеси бар деп, ошолор ар бир машинеси менен кетип атат дейт. Көрсө бизде ушундай экен. 20 жылдык бул риялардын параты болуп кетти бизде. Кожо көрсүндүн параты болуп кетти. Кыздар ам ошо бирөөнүн шакегин сурап, саатын сурап, дагы бир нерселерин сурап кийип алып келет. Элдерге көрүнүп, эми түзүк эле экен, эри түзүк экен деп айтат. Илгери бир тракторчу Бишкекке барыптыр. Бишкекке барып, тракторчулардын курсу бар да, сенде эмеси. Анан жа баняга жакшылап түшүп, костюм шымдарды кийип, галстук тагып, анан жемпетке барып бир кыздар менен бир сүйлөшөйүн, мен дагы бир городской болуп, шаардык болуп деп бир кыз менен таанышып, ресторанга чакырып деп, анан пут алмаштырып, культурный болуп, вилка менен тамак жеп алса, анан кийин кыз сурап калыптыр: "Ака, сиз тракторчусузбу?" деп. Анан тракторчу кыжалат болуп, бул атаң оозу урайын кыз каяктан билип алды. Костюмун карайт эмеш, буттар түпүлү бүт бар жайында. Анан каяктан билдим десе, о тырмагы тыгылып калган майлардан деп. А тырмагында тыгылып калган майлардан о тракторчу экени билинип турат да, тууганым. Эми ол май айып эмес. Ошол сыяктуу жасанып келип, бирөөнүн шакегин башка менен, бул сенин бешенеңдеги быдыштар менен тырыштар, бул көзүңдөгү тор менен кайгы менен капа, күйөөң күнүгө арак ичип, эриң уруп аткандагы ый сенин портретиңде көрүнүп турбайбы. Оякта бир оруска кулдай болуп, итин багып, эчки итке бер деген эчкини союп алып, өзүң жеп алып жүргөнүң, кийип аткан китайский шымың сенин ким экениң айтып турбайбы. Сен арам оокат жеп атасың. Сен адамдар таң калтырам деп өзүң өзүң кыйнап атасың. Анын кимге кереги бар сеники? Жашап аткан үйүң заг өтөт. Катта үй салгансың 8ге 10 кылып, залың жизнь жылыган эмес. Муздак. Өзүң чоң үй салып, бияка временка салып, ошока чыгып кеткенсиң. Өзүң, балаң, кызың, катының, баардыгың бир бөлмөдө уктайсың. Саат 12де бир көмүр салат, 3тө өчүп калат, эртең менен сууң тоңуп калат. Анан ондой ЗАГСты 10до 20 жылды эмне кыласың? Токтотуш керек ошону. Мына быйыл 20 жылдык боюнча көлдө жакшы нерсе башталды. Быйыл 10 жылдык бүткөндөр эмне кылып атыптыр? Ошол өзүнүн айылына парк кылып берип атыптыр. Мына ушул көчөнүн жолуна бүтүндөй жанагыдай биз кайың эгебиз же 50 сотук жер бөлдүрүп алып, ошол биздин айылдын паркы болсун, скамейкаларды коебуз, ошол жерде аксакалдар отурсун сүйлөшүп. Анан дагы бир иш чарасы келип, конкурс өткөрүп, мектептен жакшы окуган балдарды топтоп барып, Бишкектеги музейлерди кыдырып, опера балетти кыдыртып, башканы кыдыртып, филармонияны көрсөтүп, Жогорку Кеңешке киргизип, ошолорду көрсөтүп атыптыр. А биздики кандай? Муну кафеге барып бир күн бийлемей, анан муну кафеге барып бир күн жемей, анан бияка барып мынтмей, бияка барып мынтмей, анан Зырап эжекеге мындай көйнөк алып бермей, Абба эжекеге мындай алып бермей, анан алар бири менен бири мактанбайсың, эмне алып берди деп, ошого өтүп кетип атабыз биз. Булардын баардыгы жакшы эмес, анткени адамдар кыйналып алып келет ошол нерсени. Мен билем, 20 жылдыкка келгендин баары эле жыргап кеткен жери жок. Адам ояктан ичинен кан өтүп, бирөөдөн карыз сурап келип, анан бияка кошот, сен аны кийип атасың, ичине канча көз жаш сиңип кеткендигин билбейсиң. Баланы жеп аткандай болуп жеп аткан болот ошол жерде. Каргышты жеп атканыңды сен билбейсиң, ошол жеп аткан тамагың дагы арам болот сеники. Катын аласың. Катының өзүңө окшогон капкара бир нерсе, бетинен агартып алган, бияка капкара кир. Аны аппак лимузинге салып алып келесиң. Апаңа бир күн түшүргөн эмес, атаңа бир күн түшүргөн эмессиң. Өзүң лимузинден коркуп секин чыгып отурасың, жыгылып кетпейин деп. Байды ан сайын байытып, сен кембагал, ан сайын кембагал болуп атасың. А тикөдөн көп теке жок, эки тикөгө түшүп кетип кала бер. Бир тегерек бар, отургуз. Бүт кыргыздарга тиешелүү ушунун баардыгы ысырап. Кимди таң калтырасың билбейм. Ким сага таң калат билбейм. А бай болуп өзүң машинең болсо майли. Ага ким таң калат сага? Айланып бара турган жериң каяр экени белгилүү. Туалеттин кошунанын эчигинде илгери патыдыр этек чаптап койгонсуң, бир туалет салганга жарабайсың сен. Лимузинге сага пышырып коюп туруп отурганың. Бул дагы арам тамак, ошо дагы ошенткени. Этият болушуң керек. Ошол нерселерди, урматтуу бир тууганым, этият болушуң керек.